Nu, kiek įlėsi tiplicaus. Азыркүндө бегониялорубуз кышында бир аз эс алышат эми бегониялар дагы. Үстүртүн тартып коеюн бир аз. Бегониянын да сортуна жарашып болуп кетет. Бегониялар дагы мол Виктория деген сорт, бул дагы бегониялардын кымбат сортуна кирет. Анан бул жерде Амери гибрид деген. Эсиңиздерде болсо, жазында сиздер менен клубун эккенбиз, жалбырактарды өтө чоң. Бул болсо дракон деген сорттор. Көп бегонияларыбыздын баарын кырктык жазга. Эң негизгиси кышында сорт сактап калуу. Калериялар гүлдөп атат. Азыр эми кышкысын мүмкүн болушунча эң негизгиси сорт сактап туруу. Калладиумдар. Булар дагы акырын-акырындан эс алууга кетет эми. Күн салкындаганынан баштап альтернатива. Бул жерде бутулондор, карлик сорттор. Фикус түрлөрү. Жана герандарды айткандай эле фикуста дагы ар бир сортуна жараша кетет. Фикус бенжамин дегендер балар. Фикустун түрлөрү көп. А бул болсо фикус ретуза. Ретуза брендовый сортко кирет. Ошондуктан фикус ретузаны бааланат. Кичинекей черенөгү дагы чоң фикус бенжаминдин баасынан кымбат болот. Ошондуктан ар бир гүлдүн ар бир сорттун жаңы сорттору бааланат. Эпипремиумда ошондой. Эпипремиумдагы сортторуна жараша бааланат. Бардык эле гүлдөр, мисалы үчүн, традисканциядагы ар бир гүлдүн өзүнчө сортуна жараша баасы болот. Гигант монстера жанагындай эле. Көп гүлдөрдү кыркып салдык. Жогорудагы эскин антустар. Анан бул жерде цингониумдар. Филодендрондор да ошондой. Филодендрондун дагы ар бир сорту өзүнчө бааланат. Муу биркин мындай чоң эле көлөмдө өсүп турат. Бул жерде чоң бир канча жалбырак чыгарган чоң матышнеги. Ошонун баасы 1200 болсо, мол филодендрондукку мол ушул эле турганы 1,5 000 стакандагысын алгам. Мындайча айтканда эми бааларын жашырганда эмне? А могу серый призрак деп коет. Цингониум. Бул дагы аябай бааланат. Серый призрактын ушундай эле түрүн мен 7000 сомдон жогоруга сатып алгам. Ал эми муунун бир эле ушул серый призрактын кичинекей ушуну кичинекей эле бир жалбырак тамыры жок кезинде мен 2000 сомго алгам серый призракты. Азыр эми буга уже 2 жыл болуп атат. Окей, салыштырганда экөөнүн көлөмү. Ал эми бул жерде башка цингониумдар бар, мисалы үчүн молор
бат өсөт, анан ба сорту анча бааланбайт. Мисалы үчүн. Аябай чоң болуп турат. Бирок бул азыр кичинекей көргөзгөн серий перистрактын астында мынаки. Булардын алдында баасы бир кыйла арзан. Алар 400, 300, 500, 150 сомдуктары да болот. Серий призрак. Бул бааланат серий призрак. Анан бул жерде дагы цингонимдин мондой клубничный лед деген бар. Бул дагы ошол баасы серий призрак менен бирдей эле болуп калат. Муну дагы мен ушул эле кичинекейини 3,5 000 сомго алдым. Муну ойлойсуздар, бул жаңы гүл өстүрүүчүлөр ишенбеси мүмкүн, а коллекция чогулткандар түшүнөт. Ошондуктан мен өз коллекциямдагыларды көпчүлүгүн сатпайм, себеби баасын туура эмес түшүнүшөт, баасын укканда. Анан ошондуктан мен өзүм коллекция чогулткан үчүн ар кандай жаңы чыккан сортторду чогултушка аракет кылам. Бул филодендрон маска, бул дагы баалуу хоя, бул дагы баалуу сорттор. А бул болсо фикус ньюклон деген сорт. Бул ошону эле мен кичинекей кезинде фикус ньюклонду муну мен кичинекей стакандагы кезинде 3,000 сомго алгам. Азыр бул чоңоюп калды. Мынан деткаларды чыгарып жазга болот буюрса. Башында бир аз өзүм суктанып кооздугуна, анан кийин черек гана сатууга чыгарам. Бул дагы ньюклонго окшош, бирок бул башка сорт. Снежный шторм деген. Снежный штормду мен кичинекей стакандагысын, кичинекей эле жаңы тамыр чыгаргандагысын 1,5 000 сомдон алгам. 1700, 1800 да алгам. Анан ошон үчүн бул мосу кичинекей стакандагы кезинде 1,5 000 алгам. Анан дагы бирөөсү бар болчу мунун, азыр табайлы. Мынакей. Бул дагы ошо снежный штормдуку. А ошону 1,5 000 алыптырмын, себеби точка росту болгондо бааланат. А муну 1750 стаканда кезинде алгам. Азыр эми булар эрте жазда, марттан бери чоңойгондогусу. Караңыздарчы кандай кооз жалбырактары. Фикус керли деген бар. Бул дагы баалуу фикустун түрүнө кирет. Мондой кучерявый деген бар, бул дагы баалуу. Анан мисалы үчүн кантип ойлойсуздар? Бул жанагы фикус ритуз, фикус альба. Көпчүлүгү фикустарды баары бир деп ойлошот. Мынакей. Мындай фикус бенжамин турат. Бул деген 8 жыл болгондогу чоң идиште турат. Ак идиште. Анан бул бат өсөт. Фикус бенжамин бат өсөт. Бат тамыр алат. Бат чоңоет. Анан ошон үчүн анын баасы мол альбага караганда арзаныраак болот. Баары айырмалай албайт да, анан ушул кичинекей эле ушунча сомбу дешет. Ооба, мен ушул кичинекейлерди эле 1,5 000 сомдун төгөрөгүндө алып жүрөм өзүм коллекциям үчүн. Келет керкилер, мунун баасы канча, мунун баасы канча дейт. Ал сатылбайт, бул сатылбайт десең нааразы болушат. Эмнеге сатылбайт? Бул өзүм коллекциям. Бир аз кандай десем, адамдар деле ар кандай нерселерди кооздуктарын көргөзгүсү келгендей эле мен деле өзүмдүн коллекциямды сиздерге көргөзүп өз коллекциям менен мактангым келет. Мактаныч гүлдөрүм арасында болот, ашыкчалары болот,
күн өтүп, ай өтүп, жыл өтүп, мен дагы ашыкчаларын сатыга чыгарам. Бул десе фикус али голд. Бул да варигатный сорту, мунун да простой сорту бар. Бул дагы сортуна жараша бааланат. Ар бир нерсенин бул да акалифа, акалифалардагы сортторуна жараша бааланат. Бул да ошол акалифанын сорту. Бул дагы акалифанын сорту, бул да акалифа. Азыр эми буларга бул жак бир аз сууктай көрүнүп атат, фикус күндү жактырат. Мансерандагы ушундай эле бааланышы, ушундай эле. Бардык варигатный мондой пёстрый болгон сорттор баалуу болот. Себеби бул редкий сортко кирет. Акыркы кезде варигатный сорттор эң сурап талап көп, анан кийин жагы сорттор болгон үчүн булардын баасы кымбат болот. Анан сатка азырынча жок. Булар азырынча түгөндү сатка. Анан булар акырын өсөт. Баягында силер менен черенко айтып кеткенден кийин бутагы ушул эми жаңы почка ойгонуп баштады. Баштагы видеодо силер менен бирге черенко айтып кеткенбиз буну. Мул черного. Бирок экөө тең азыр сатыкка жок. Мунун мондой эле бир жалбырагы болсо дагы баалуу. Тамыр чыгарган бул Казакстанга заказ, Казакстанга кетет жакын күндөрү. Анан көп жаңы сортторум сатыкка жок азырынча. Мул дагы ретоза, гавайская ретоза. Олордун баардыгы брендовый сорттор. Анан бул жерде клеродендрум томсона. Клеродендрум томсона. Бул дагы клеродендрум мол эле томсонанын варигатный сорту. Азырынча сатыкка жок. Ал дагы өтө кымбат бааланат. Таиланддан заказ менен араң алдыргам. Анан өсүшү да кыйын. Варигатный сорттун бутак бериши да кыйын. Азырынча өзүм суктанып өзүм үчүн булар. А бул жакта фуксиялар. Элүүдөн баардык сорт бар. Кенбилея. Бул астыңкы этаж теплицасы, бул үстүңкү этаж. Бул эски теплицабыз. Азыр эми үстүңкү этажга силер менен бирге чыгып көрөлү. Үстүңкү этаждагы гүлдөрүбүз кан татты болду экен. Үстүңкү этажыбызда бугенвилиялар, ампельный пеларгониялар, бургмансиялар, анан ошондой болуп бугенвилиялар. Астында деткалары. Үстүңкү этажда күндү жактырган, күндү сүйгөн гүлдөрүбүз турат. Малачайлар турат. Алиандрлар, партулактар. Калистемон, диплодениялар жогоруда. Адениумдар. Астында болсо петуниянын деткалары. Бул болсо алиандардын жаңы сорттору. Эприкот деген, ред деген, жолто белый, махровый, кызылы. Ушундай. Азыр үстүртөн бир катар. Тартып
Каргызеле. Мало чайден тайский сортору. Усаденим дар. Стерминин отрогускан, аденим дар. Алиандрдан сарысы гүлді атат. Карлик сорттор. Варигатный алиандрлар гүлді атат. Варигатный сорттор. Плюмерия чоңай атат. Бире варигатный бирен. Астында петуниан деткалары. А бұл жақта дағы пеларгония плюшелесінейлер. Жақта мен герандарым коллекциям. Эмма. Тульпановидный. Ең ақырқы сорт тұрдон. Ең коллекциямдағы. Ол болсы. Эппл бұлзон. Эстедайл. А бұл болсы. Денис сутарбе. Снежный. Ол дағы жаңы сорт. Оны дағы жазға черенгай дедемейін. Ол королевский номер 20-чі, номердегі ангел сортыңыз. Жалбырағы өте қоз, салат нелеске оқшыш, гүлі да қоз болып. Ретке сорттор. Бұл стеларлар. Стелар. Денистер. Бұл Денис. Стелардың сорттору. Лардың барын қырқауыз бұйырса.
Бони мистер. Я мюзен горько салдмашит. А болбоса ледяное небо. Звездное небо свар, грозовое небо свар. Сорту гуп. Мен арасында телефонго звоноктор келип калып атат, ошон үчүн эрте мен тартканга аракет кылдым эле, баары бир жетише албай калдым. Арасында бүтүнүм сайрап атат. Звоноктор келип үзгүлтүккө учурап калып атат видеобуз. Молда брендовый бугенвилия панда. Деткас енеси ол жакта турат, маки енеси. Булар дагы өсүп кетти, булар да кыркыш керек. Бул да панда. Панда желтый варикатный менен, панда белый варикатный менен. Редкий сорттор. Кегерки бугенвилиялар өсүп кетти, булардын баарыны кыркып кайрадан черенка айтетиш керек. Керелери гүлдөп өтүп кайра ачылып атат, керелери гүлдөп атат. Арасында той топур, башкалар болуп кетти, ошондуктан бир жумадай жумуштарым үзгүлтүккө учурап калды. Анан бир жума эле жумуштар иретимен жасалбай калса, жасалчу жумуштарың үйүлүп калат, жыйналып. Бул дагы номер 12-чи махровый бугенвилия гүлдөп атат. Бул жерде эки түрдүү сортту прививать эткем. Номер 28-чи номерге номер 2-ни прививать эткем. Кызыл махровый менен оранжевый махровый бир эле түптө гүлдөп атышат. Ар кандай усулдарды колдонуп, гүлдөрүмө кооздук бериш үчүн ар кандай методдорду колдонуп көрөм. Арасында мичуринде болуп кетем, ошентип прививать этип гүлдөрдү бири бирине. Бул болсо бругмансиялар. Быйылкы жылда көп сорт жаңы гүлдөрдү алдык. Ар жактан заказ берип, желтый махровый, персик махровый, кызыл махровый, розовый махровый, кремовый махровый сорттор, анан сары махровый эмес сорттордун сары, персик, ак ар кандай өңдөрү бругмансиялар келеси жазга даяр болот. Бул жерде болсо бугенвилияларыбыз дагы эле гүлдөйм деп атат. Бул болсо деткалары. Окей. Деткалары. Бул болсо, бул да брендовый акыркы сорттогу бугенвилия. Номер 29-чу. Мындай варигатный сорт. Мунун гүлдөп турганы бул жакта турат. Мынакей. Окей. Варигатный сорттогу бугенвилиябыз. Номер 29-чу Blue Variegate деген сорт. Баягындагы баштагы видеолордо гүлү жок, анча билинбесе керек, азыр эми бүгүнкү күнгө ушундай болуп гүлдөп атат булар. Азыр эми кышкында жана айткандай эле гүлдөр өңдөрүн жакшы көргөзө албайт. Бул азыр эми кышкы суукта гүлдөгөнү. Мына мисалы үчүн салыштырмалуу айтканда, мынул сорт номер 23. Элдин баары кызыктар болгон номер 23-чү жанагындай эшиктин астында гүлдөп турган гүлүбүз болчу. Эшиктин астында короодо турганда билесиздер, мен ошого эле черенковать этип прививать эткем өзөгүндө турганда. Аябай сочный болчу. Мынакей номер 23. Анан азыр эми азыр кышкы гүлдөп турганы бул салыштырмалуу. Мынакей өңүн бир аз бозумук, мутный, бирок ошентсе да кооз. Бул оранжевый номер 6-чы номердегибиз.
гүлдү атат. Жакта Дуранта. Лантаналар гүлдү атат. Ай, бул жакта ара сары бугенвилия. Номер 24-чү. Азыр эми күнгө чагылышып бөөгү кандай көргөзөт? Билбейм. Бул жерде Красандра жолтой гүлдү атат. Диплодениялар. Гибискустун сорттору. Ол болсо Шива деген гибискусу гүлдү атыптыр мынакей. Кандай кооз. Кыйналып, багып, чоңойтконуга ушундай кылып кооздугун тартууласа таазы болосун гүлдөрүңө. Бүгүнкү видеону тартып коюма ушул кооздук мени түрткү болду сиздер менен бөлүшүүмө. Ар жакта да гүлдү атышат. Каркаде деткасы гүлдөп калыптыр. Бул жакта болсо Королевский герандардын деткалары бардык түрлөрү сатыкка даяр. Королевский плюше лесныйлер. Аке жана салатный лист дегенибиз. Ангелдин сорттору. Булар да деткалары гүлдөп атат. Ангелдер. Дуранта. Тумбергиялар. Мол болсо номер 25-чи номердеги бугенвилиябыз. Бул дагы өңүнү бир аз бозомук тартып гүлдөптүр. Бул номер 4-чү номердеги бугенвилиябыз. Бул жана номер 2-чү номердеги махровый бугенвилиябыз. Буга дагы ак номер 12-ни прививать эткенбиз. Эки ачылып турат. Бир эле түптө эки түрдүү гүл ачылып турат. Номер 20 бугенвилия варигатный сорт. Минитай. Булар баары ачылып атат. Клиент келді.